отуз метр өзбекстан менен чектешип турган боз адыр айылын таза суу менен камсыз кылуу үчүн ар бир көчөгө суу түтүктөрүн тартуу иштери жүрүп жатат айыл тургуну нурланбек доскараевдин короосунан да жакынкы күндөрү үзгүлтүксүз ичүүчү суу чыгат мөөнөтү менен чыккан сууга узун кезекке тұрып су алған нурланбектин буга чейинки түйшүгү артта қалмай болды. кудай буюрса мына бүтөөр алдында турат бүтіп қалса кудай буюрса ар бир үйдөн суу чыкса биздин кыялдарыбыз кубанычуыбыз койнубузга батпай аткан мезгили да азыр буга чейин кандай болгон буга чейин ар бир көчөдө бирден экиден кран болгон ошого кезекке туруп суу ташып иччүбүз баардыгыбыз кээде ошол насос өчүп калганда суу жок болуп калчу алысраактан машина менен ташып иччүбүз азыр эми кудай буюрса кирип калса жакшы болот Жергілікті активистің аракети менен араб өлкөсүнүн ихсан Хайрия фондының каржылоосунун негізінде 14 жақырым су түтіктері тартылған. жер астынан насос арқылы су шығарылып қампаға топтылған су ар бир үйгі атайын есептегіштер арқылы киргизилет Айылыздан чыгаан жігіттер шығып білімді жештар чыгып ирапов эрнист деген инибиз шында демилге көтөрүп айыл елі барды қолдоп, а, өкмөттүн демилгеси менен жогружоортун акимчиликтин демилгеси менен ушул ишибиз ишке ашып отурат да азыр эми буюрса таза суу менен жүз пайыз чечилет деген ойдобуз Жалпысынан 20 миллион сомдан ашуын инвестицияның негізінде ешке ашып жатқан тазасу долборы декабр айының аяғына чейін бүткөріліп. Елептеге 600ге жақын құжолық 24 саат бойы 2 3 суменен қамсыздалады. Жеке тұрақ жайларға су кергізі тұрғындардың не сәуінен түлінеді. Елден салын менен қоша 22 миллион ғы бар қылады канча кожолук таза суу менен камсыз болот ошондо жүз кожолук бар биздин эми миграция болуп азыр башка жақта жашап иштеп отқандар бар азыр где то бир беш жүз адам таза менен толугу менен камсыз болот ар бир үйгө кирип атат да беш айылдан турган суу башы айыл өкмөтүндө дагы деле таза суу көйгөйү башкы орунда турат буга чейин ар кайсы уюмдардан таза сууга деп акча каражаты каржыланганы менен ишке ашкан эмес айыл өкмөтү калган айылдардын ичүүчү суу маселесин чечүү аракетин көрөрүн билдирди эки миң он сегизинчи жылы кара токой айылыбыз бир долбоор жазып ошол кандайдыр бир себептер менен жакшы аткарылбай калган азыркы учурда суу чыкпайт Еме кудай ә, қаласа, мына іштеп турсак бізден біздің кыла турган ишибиз ушул биздин кара мен айылындагы толугу менен үйгө деген мен ойым бар буга баткен районда жалпы жеті айыл тазасу менен қамсыз болған. 2023- жылдан тартып 8 айылдын ичүүчү су көйгөйін чечу арекеттері көрілерін райондық бейлік маалымдады Нұрғазы Жайнақы регион телеканалы баткен облысы.